Бүгүн президенттик кызматка расмий киришкен Сооронбай Жээнбеков КСДПдагы мүчөлүгүн токтотту. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматы маалымдады. Маалыматка караганда ал президенттик кызматын аткаруу мезгилинде Кыргызстан социал-демократиялык партиясындагы мүчөлүгүн токтотуу боюнча арыз жазды. Кыргызстандын социал-демократиялык партиясынын уставына ылайык Сооронбай Жээнбековдун мүчөлүгү токтотулду. Кыргызстандын расмий ишке киришкен президенти Сооронбай Жээнбеков кызматтык бөлмөсү менен таанышты. Аны президенттик кызматын тапшырган Алмазбек Атамбаев коштоп барды. Бүгүн Аларча резиденциясында жаңы шайланган өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков ант берип президенттик ишине расмий киришти. Сооронбай Жээнбековко мамлекет башчысынын күүлүгү төш белгиси жана штандарты тапшырылды. Жетөгүз районунун сырт өрөнүндө калыңдыгы 1 метрге чейин жеткен кар түшөт. Бул туурасында номер 3-жү жол тейлөө ишканасынын жетекчиси Мухаммед Калай уулу Кубанычбек билдирди. Анын айтымында райондун Акшыйрак өрөнүнө баруучу жол 295 чакырымды түзөт. Кышы узакка созулган аймакта кардын калыңдыгы 1 метрге чейин чукулдайт. Аталган жол тейлөө ишканасы тарабынан жолдорду учурунда тазалоо иштери маал-маалы менен жүргүзүлүүдө. Ишканада 2 бульдозер, 1 грейдер, 1 погрузчик бар. Кар түшкөн маалда жолдо тыгын кылбастан ачылат, дейт жол тейлөө ишканасынын жетекчиси. Бүгүн таң эрте Индиянын түндүгүндөгү Уттар-Прадеш штатында поезд рельстен чыгып кеткен. Темир жол кырсыгынын натыйжасында 3 адам каза болуп, 10 ашууну жаракат алган. Жергиликтүү басылмалар билдиргендей, окуя жергиликтүү убакыт боюнча болжол менен таңкы саат 5:00 чамасында болгон. Поезд Васкада Гама шаарынан Патна шаарындагы Гоа штатына бара жаткан. Жетөгүз районунун Барскон айылынын тургундары, жергиликтүү бийликтер жана диний кызматкерлер айыл тургуну маарком Уланбек Калиевдин сөөгүн жерге берүүгө уруксат бербей жатышат. Бул тууралуу Азаттыкка Калиевдин бир туугандары билдирген. 48 жаштагы Уланбек Калиев кечээ күнү каза болгон. Бүгүн аны жерге берүү зыйнаты өтмөк. Айыл тургундары баптистин сөөгүн жерге берүүгө каршы болушууда. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.